Агай, бүгүн сизди көрүп абдан кубанычтабыз. Сизде суроо бар эле. Ошол Кыргызстан Улуттук кыздар федерациясы тарабынан түзүлгөн «Аталар кыздарды колдойбуз» кыймылынын келечегин кандай көрөсүз? Саламатсыңар. «Кыздар аталарды колдойт» федерациясын биз угуп, биринчиден, аябай сүйүндүк, кубандык. Жеке оюбуз, биздин өзүбүз дагы болочокто, Кудай буюрса, атабыз. Анан кийин ар бир кыздын өзүнүн деген укугун билиш керек. Ар бир кыз атанын деген өзүнүн, эненин мээрими бөлөк болот, атанын мээрими, атанын тарбиясы бул бөлөк тарбия болот. Анан ошондуктан биз дагы өзүбүздүн жеке оюбуз ошондой: атанын мээрими, атанын колдоосу аябай керек кыздарга. Жеке оюбуз ошондой. Анан бул сиздердин жакшы кыймылыңар бар экен, «Аталар кыздарды колдойт» деген кыймылына биз колдоо көрсөтөбүз, ар дайым иштериңерге ийгилик каалайбыз. Анан мунун дагы ар бир нерсенин өзүнүн чеги болот дегендей, чегинен ашпаш керек. Чоң рахмат, агай, сизге. Рахмат.